Сузак райондук электр тармактары ишканасы жыл башынан бери 800 даана эскирген жыгач мамычаларды жаңылады. Анын 260 даанасы 10 киловольт болсо, калганы 0,4 киловольтту түзөт. 2022, 2023 жылдын күз кыш айларына карата камылгалардын алкагында 48 чакырым аба чубалгысы тоскоол жараткан бак дарактардан тазаланды. Тогуз даана трансформатордун кубаттуулугу жогорулатып, үчөө жаңы коюлган. Чөкөдөө айылындагы эскирген жыгач мамычалар бетонго алмаштырылды. Жалпы Сузак району боюнча 10 километр 0,4 киловольт чубалгыда иш пландалган. Ал эми 10 киловольтто 7,5 километр иш пландалган. Анын азыр толук кандуу аткарууну аяктап атабыз. Күз кыш мезгилдерине жалпысынан даярбыз. Сузактын Благовещенка көмөк чордонунда резервдик ажыратуучу 35 киловольттук заманбап вакуумдук өчүрүп жандыруучу тетик орнотулду. Бул көмөк чордондун стратегиялык мааниси чоң. Жалал Абад шаарын таза суу менен камсыз кылууда электр энергиясын берет. Вакуумдук өчүрүп жандыруучу тетик резервдеги аба чубалгыны туташтырууда маанилүү механизмге ээ. Вакуумдук өчүргүчтөр 35 киловольттогу. Биз негизинен буга токтолгонун себеби, биринчиден, капиталдык оңдоолордон кутулабыз. Бул капиталдык оңдоолорго жатпайт, себеби бул жерде май куюлбайт, затраттар аз болот керектөөчүлөр. Экинчиден, аралыктан башкарууга оңой, себеби бул акыркы үлгүдөгү өчүргүчтөр. Жалал Абад электр тармактары ишканасы жаз айынан баштап эле кыш айларына даярдык көрүү иштерин жасап баштайт. Көмөк чордондорду капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүп, кошумча электр чубалгыларын тартып, жаңы трансформаторлорду орнотуп, облус аймагында планга кирген иштер белгиленген графикте жасалууда. 57 даана көмөк чордон ремонттон толугу менен өткөрүлдү. Бул 107% түздү. Ошондон эле сырткары РЭТ тармактарындагы аба чубалгыларды оңдоо 3868 километр түзгөнбүз. Анын баардыгын, анын иш тапшырмасы, план тапшырмалары 101%га толугу менен аткарылды. Күз кыш мезгилинде калктын электр энергиясына болгон муктаждыгы эселеп өсөт. Ошол үчүн тиешелүү деңгээлде даярдыктар өз мезгилинде көрүлүш керек. Жалал Абад электр тармактары ишканасы кыш камылгасын аяктап калды. Ал арада адистер абоненттерди техникалык шарттарды, келишимде көрсөтүлгөн эрежелерди сактоону эскертип, электр жабдууларга жана тарамдарга кошумча күч келүүчү сааттарда электр энергиясын жылытуу максатында колдонбоого чакырат. Осмон Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад.